Салам урматтуу YouTube колдонуучулар жана ошондой эле жалпы интернет тармактагы комуз үйрөнчүлөр. Жалпы комуз үйрөнчүлөр дейинчи. Бүгүнкү жалпы суранычтар боюнча, жалпы жеке катка жазган комуз үйрөнчүлөрдүн өтүнүчү боюнча бүгүнкү разбор кылып отурган чыгармабыз Жансекет чыгармасы. Айсекет десеңер да болот, Жансекет деп айтсаңыздар да болот. Эң биринчи Айсекет деп чыккан, кийин Элмирбек агабыз экинчи чыгармасына Жансекет деп жазып, буларга мыкты бир жан киргизген да. Анда эмесе буларды айта кетчү нерсе, көбүнчө менде окуучулар экен үйрөнгөндөр. Окуучулар, силерге түздөн түз кайрылуу. Буларды үйрөнгөндөн кийин конкурска же сахнага же бир жака барасыздар да. Ошондо буну мынтип айтсаңыздар туп тура болот. Бул дастан эмес. Эң биринчи бул дастан эмес. Экинчи бул обондуу куплеттик ыр эмес. Бул көлөмдүү ашыктык ыр деп айтсаңыздар эң туура болот. Жанрга бөлгөндө. Анда эмесе бул чыгарма азыр кыйыныраак болушу мүмкүн четкени келгендечи. Азыр берге видеолорду кыскача көрүңүздөр. Мен пауза кылам дагы. Анан кийин дальше улантабыз. Азыр мына видеолорду көрсөңүздөр. Жүткүнүп жетпес жүзүмдү секет, жүзүмдөй сенин жүзүңдөн секет, жүрөктүң эзген үнүңдөн секет, капталдабышкан кара. Видеону көрүп бүткөн болсоңуздар түшүндүңүздөр. Бул укканга кыйын болгон менен четкени келгенде оңой эле. Эч кыйынчылык жок. Канча 1 2 3 4 5 6 7 12 саптагы чыгарма экен. Ондойбу. Бирок анын четкени келгенде оңой эле. Караңыздар, мен бир сыра чертип берем. Деп чертилет жалпы жонуна. Эми бизге эң биринчи эмне керек? Эң биринчи комузду туура бурашыбыз керек. Комузду туура бураш үчүн азыр мен экранга чыгарып коем. iTunes'та же болбосо Play Market'те Tuner Metronom деген бар. Ошону көчүрүңүздөр. Көчүрүп киргенден кийин карап туруңуздар. Базып киргенден кийин эң биринчи комуздун ортоңку буроосун ляга бурайсыздар. Ляга бураганда А деп чыгат. Көрдүңүздөрбү? Эки чекеси деп чыгат. Деген нота бул ми деген нотасы. Дагы бир жолу айта кетчү нерсе, ортосун ляга бурайсыздар, эки чекеси миге бурайсыздар. Бирок дагы бир айта кетчү нерсе, кыздар ырдаганда буну ля эмес. Лядан кийин нота кайсы нота билесиздерби? Ля, анан кийин си, анан до нотасы. Сиге же дого бура ырдайсыздар. Максимум дого чейин бураңыздар. Эми өзүңүздөрдүн үнүңүздөргө жараша. Эркек балдар болсо фадан соль диезге чейин бурасың. Могу ляга жетпейсиңер. Бул бир гана берге ортодогу нейтралды үйрөтүш үчүн атайын ушуга бурадым. Ошого сөзсүз түрдө көңүл буруңуздар. Анда эмесе ырга киришебиз. Барыңыздарга ийгилик каалайм. Дагы бир жолу кайталайбыз. Ортосу ля, эки чекеси ми. Ылдый өйдө болуп кетиши мүмкүн, бирок дагы бир жолу уксаңыздар, мына комуз кетти. Тагы ушинтип бураган болсоңуздар, бар даяр болсо өзүнчө бир комнатага бара алыңыздар, элдин кожоюн алып алыңыздар. Бул толтура видеонун арасында бир видео, ушуга окшогондо толтуралар бар, керек болсо мага жазыңыздар. Ылдыйкы видеонун астына кирсеңиздер, телефон номурум бар, ошол жактан алып туруп мага жаза бериңиздер. Мен силерге видеосундагы нотасына жөнөтөм. Анда эмесе биринчи этабына кеттик. Бул биринчи этабында караңыздар, биринчи этабында эч кандай аккорд, фаршлаг, лига деген колдонбойбуз. Неге интернеттен укканда кооз чыгып атат дагы менин четкеним кооз чыкпайт деп өкүнбөңүздөр.
Шашпай туруңуздар. Бардык нерсе көч бара түзөлөт. Буга эч качан шашпаңыздар. Анда эмесе биринчи этабын кеттик. Биринчи этабында эскерте кетчү нерсе, мисалы Айсекет кагып терип өйдө кылды чертилсе, азыр биринчи этабында только өйдө чертебиз. Бир гана өйдө тарып чертебиз. Өйдө тарып чертебиз, же болбосо жалаң ылдый чертебиз. Эч айырмасы жок. Өйдө же ылдый. Шашпаңыздар, Текстин дагы мен нотасын дагы жазып коем, бирге видео менен чогуу кетет. Сиздер кандай жазылып турса так ошондой чертсеңиздер, Кудай буйруса, ушул аз гана убакыттын ичинде 30 мүнөттүн ичинде бардык айсакеттерин үйрөнүп, эл алдында ырдап чыксаңыздар болот. Шашпаңыздар, анда эмесе биринчи этабын киребиз. Даяр болуңуздар, комузду бураңыздар, дайым жолу текшериңиздер. Анда эмесе нотасын айта кетейин, жайгашуусун биринчи этапта караңыздар. Ля си до ре ми фа соль. Ля биринчи этап, биринчи кыл. Ля си до ре ми фа соль. Бир кайрылы жайгашат билесиздер. Кербезинде чыпалактын ордуна сөмөй келет. Си менен ми сөмөй босот. Анан кийин сиден кийин до, анан ре, анан ми фа соль. Анда эмесе биринчи этабы кеттик. Биринчи этабын жалаң өйдө терип чертесиздер. Ылдый жок, жалаң мындай себеп эле жок, жалаң өйдө. Жай. Кеттик. Жүткүнүп жетпес жүзүмбү секет. Повтор. Жүткүнүп жетпес. Жүткүнүп жетпес жүзүмбү секет. Алыстан бiri келет, көзгө сүйкүм караның, сен экен деп тосуп чыксаң.